Субан Мамыров кесиптештери менен эскилиги эбак жеткен жылуулук түтүктөрүн алмаштыруу менен Алек Нарын шаарынын 64 чөлкөмүндөгү турак үйлөрдү жылытууга карата салынган түтүктөргө 40 жылдын жүзү болду. Мындан улам аны алмаштырууга карата 150 метр жерди казуу иштери жүрүүдө. 6-8 көп кабаттуу үйдү Московский аймагына 1-участка ошонун котелине кошуп атабыз. Себеби буга быйылкы светке байланыштуу экономить этип Чеврошка котелин жаап атабыз. Себеби быйыл ушундай бизге план келген. Жалпы казылуу жердин метри 150 метр, обратка подачасы менен ошондо 150 турбадан 300 метр алмашылат. Нарын жылуулук берүү ишканасы тарабынан жалпы 117 көп кабаттуу турак үйлөр 50 мекеме ишкана жылытылат. Алар үчүн 30 откана уюштурулган. Электр энергиясын үнөмдөөгө карата 2 откана кыскартылып, борбордук жылытуу тутумуна кошулууда. Мындай кадам менен бири дегенде эле 6 миллион сомду үнөмдөөгө болот. 500 метр теплотрасса алмаштырганга пландаганбыз. Анын 60% бүтүп калды азыркы тапта. Андан сырткары 2 откананы дагы борбордук откана кошууга аракет кылабыз. Шаарда 30 откана бар. 30 откананын азыр 10 отканасы толугу ремонттолуп бүттү, акталып сурдап, краскалап бүттү. Андан сырткары дагы 2 откананы борбордук откана кошууга аракет жасайбыз. Кала тургундарын көз-кыш айларында жылуулук менен сапаттуу камсыздоого карата учурда жер алдынан өтүүчү түтүктөрдү алмаштыруу, от казандарын оңдоо жумуштары колго алынууда. Муну менен катар көмүр тартуу жумуштары башталуу алдында турат. Жылдык керектөө 13.500 тоннаны түзөт. 2024-25 от жагуу сезонуна даярдык боюнча биз июлдун 4-үнөн баштап иш алып бара баштадык. Быйыл Московский чөлкөмүнөн 300 метр теплотрассаны жаңыртып, электр энергиясын экономдоо боюнча иш алып барабыз. Электрокотелдорду кийинки келечекте көмүр отканаларын өткөрүү боюнча чоң алгылык иштери жүргүзүп атабыз азыркы күндө. Июлдун аягынан башталса, буюрса декабрдын аягына чейин ОЗПга полный көмүр тартылып бүтүш керек. Аталган ишкананын жылдык бюджети 216 миллион сомду түзүп, анын 96 миллиону республикалык бюджеттен каржыланып келет. Ал эми 2028 жылдан тарта өзүн өзү каржылоого өтүү жагы белгиленгендиктен ага карата азыртадан даярдык иштери жүргүзүлүп, мекеме ишканаларды борбордук жылуулук тутумуна кошуу жумуштары колго алынууда. Чпара Садыккызиева, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары.